Так. Так. Түз койсоң. Так. Так, болду. 1,70 плюс менен экен да, туура эле экен да, ошондой, 1,73төй экен да. Кала, бисмиллахиррахманиррахим, туугандар. Бастырыңыз экен, ары бастыра бериңизчи. Алыс, алыс. Ушул өспүрүмдү турган жеринен тарта турган болдук эми. Сылап, сыйпалап, кашлаганга мүмкүнчүлүк болбой калды. Бою 1,70 чыгат экен бул өспүрүмдүн, туугандар. Өзү жашы боюнча кунан экен. Анан акам сүйлөбөйм дейт, өзүң эле сүйлөп кое бер биягын дейт. Мага айткан деген боюнча мен силерге айтып маалымат берем. Бою 1,70 үстүндө экен, муну тарта элесек оюн салып тартырбай атат метр менен. Тишин ача алабызбы? Кана, бир ачып көрөлүчү, жакыныраак келип. Так. Рррр, жаныбар. Так. Тишин дагы ачтырбай кыйнайт экен да. Тим коерүң, тим коерүң. Келген адам. Мына ачты, ачты, ачты. Ошондо мына тишин көрүп өзүңөр билип аласыңар, туугандар. Мына ушул тиши. Ачтырбай эле болду. Бою 1,70 плюс экен. Тартай десек оюн салып бер демесе болот. Орловский беле, ака? Орловский. Россиядан келген бул, э? Ат жаныбар. Наракка үйрөк баскандарын машиналар өтүп кетсин эми. Алысыраак седиреп коюңуз экен ар жака. Так. Так, жаныбар. Бул азыр, туугандар, кароо жок мал, кароо жок турган жеринен экен. Бул жакшы өспүрүм убал болуп атат, сатып берейин дейт экен. Анан кароо жок эле убал болуп атат мунга дейт. Арыктап дагы кетти дейт. Ат жаныбар. Дагы бастырып коюңуз экен, ары жүгүрүп коюңуз, өзүңүз кошуп жүгүрүңүзчү. Чоң аттай экен да жаныбар бул. Бул кунанын адресин айтып кетейин, туугандар. 2 жаш кунанын адресин айтсам, Өзгөн районуна караштуу буягы. Өзгөн районуна караштуу. Кайсы айыл эле? Куршап айылында, туугандар. Ош областы, Өзгөн району, Куршап айылында. Ушундай болгон 2 жаш өспүрүм кунан 1,70 плюс бою менен. Канча деп атабыз, ака, ошондо? 10 000 кеми бар болду да. Анан азыр сурап тургандар дагы бар экен, клиенттер, бирок алар бир аз ылдыйракта жүрүп өткөн, ошого бир жакшы клиент болсо пултайм деп аткан жер экен акам. Бер дагы бир жетелеп коюң, ака, дагы бир жүгүрүп коюң ары бери. Ат жаныбар. Паспорттары жок ба, акамын? Жок андайлар, э? Дагы обратно жүгүрүп коюң дагы бир. Ат жаныбар. Азыр бирок ничкерип, азыр бир аз ничкерип кеткен жер экен, туугандар. Мурда дейт, өзүм карап аткан малда мындан чоң жоон болчу дейт. Азыр бир аз кыйналып турган кез экен да азыр. Кайманасы жок беле мунун? Апач. Апачыбы? Апач экен да. Жаныбар. 10 000 доллар. Кеми бар, а? Бартерлер жокпу? Бартерлер жок, а? Акчага сатабыз, азыр нак акчага. Ушундай болгон өспүрүм болду, туугандар. Ушул жазылып турган номерге чалып, жазып, кайрылып сурап билип, кемин дагы сурай бересиңер, башкасын дагы сурай бересиңер, туугандар. Тынч боло, бар боло, ушундай болгон өспүрүм болду, 10 000 доллар кеми бар болду, туугандар.